Туғандар, Дордойдон сатыла тұрған склад көрсөтөбүз. 3 кабат, 150 квадраттан жалпы 450 квадрат чыгат. Учурда бул жерде ткан сакталып турат. Товарды алып келип жийип, бул жерде склад катары иштете берсеңиздер болот. Же болбосо учурда иштетип жаткан, аренда төлөп жаткан тараптарга ижарага берип койсоңуздар дагы болот. Дордойдун ортосунда Алтын Тоо деген базар бар экен. Ошо Алтын Тоо базарынын ортосу тетигинде жазылып турат. 4-чү ряд, 6-чы орун экен. Бул жагы чыгыш тарабы. Мына ряд менен бул жагынан келсе да болот. Шымкентский стоянка ушул жагында болуп калат. Ал эми бул батыш жагы жана объезднойдон киргенде унаалардын тетиктерин, дөңгөлөктөрүн, майларын саткан катардан бери бурулуп эле кирет экен. Ушул туугандар, ушул имараттын жарымы ортосунан бир жагы 3 кабаты полностью сатууга коюлуп жатат. Баасы $130,000 кеми бар. Аласыздар, иштете бересиздер. Жүрүңүздөр, мен бир катар кирип көрсөтүп чыгайын. 3 кабатын тең көрсөтөбүз. Мына эшиктен киргенде бүт бул жерде азыр ткан жыйылып турат. Негизи 5 контейнер экен бир кабаты. Ушу контейнердин размери 5 контейнерди катар коюп тизгендегидей узун туурасы размери ошондой экен да. Ошондо 150 квадрат бир кабаты. Асты мына кафел болгон. Потолок мына натяжной тартылган, жарыктары коюлган, электр монтаждары бардыгы тартылып коюлган. Жүрүңүздөр эми бир катар кыдырып көрө берели, Мына жака келгенде туугандар, мына жака бурулабыз. Ортодо мындай түркүктөрү да бар экен. Бул жагында офис бар экен. Бул биринчи кабатта офиси. Офистин ичине да бүт тканды жийип тизип коюптур. Эгер офис кылып иштетебиз десеңиздер, аны офис катары иштете берсеңиздер болот. Андан сырткары бери келиңиздер. Мына жака бул эшиктен киргенде кааласаңыздар, бул жакта лестница бар. Мына эшик аркылуу дагы сырттан товар алып кирсе болот негизи. Бул жагы мына 2-чы кабатка, андан нары 3-чү кабатка чыга турган тепкичи. Тепкичи атайын ушул жакта мына темир каркастарынан жасалган. Биз азыр мына 2-чы кабатына чыгып атабыз. 2-чы кабатына чыкканда 2-чы кабаты да ушу 150 квадрат кенен аянт. Бүт товарды тизип койгон. Мына караңыздар. Темир каркастардан, чоң профилдерден жана швейлерлерден жасалган. Үстүңкү кабаттын полу дагы бүт сасна жыгач. Жарыктар бардыгы коюлган. Мына көрдүңүздөр. Тизип жийип койгон товарды. Ушинтип эле иштете бересиздер. Ана мындай форточка терезелер дагы коюлган. Эми 3-чү кабатында көрсөтүп коелу, 3-чү кабаты дагы ушундай эле 150 квадрат чыгат да. Анан 2-чи кабатында дагы жанагындай запасной ход эшиги бар экен. Товарды алып келгенде кара менен көтөрүп эле же автокран менен товарды бир аз бийигирээктен 2-чи кабаттын уровенинен бул эшик аркылуу бул жака киргизип жыйнаса болот экен да. Ал эми 3-чү кабатка чыгып баратабыз. 3-чү кабаты дагы ошондой эле 150 квадрат. Мынакей. Бул 3-чү кабат. Көрдүңүздөрбү? 3-чү кабатка дагы мына товарды тизип жийип салган. Имараттын 3-чү кабаты дагы, 2-чи кабаты дагы, 1-чи кабатындагы ичине бүт обшивка болуп жасалган. Бирок үстүн потологу пена. Пена чачылган, эми бул жайында салкын болот, кышында жылуу боло турган нерсе, аны жакшы билесиздер. Азыр эми бир аз мындай дамбелуп тургандай, баары бир эми 3-чү кабаты да. Ылдый дагы бардык ысык аба 3-чү кабатка көтөрүлүп чыгат. Бирок мына жарыктары бардыгы коюлган. Ушул имаратты туугандар $130,000 сатууга койду. Бааны жабыштырып жакын эле айтып сатууга коюп жатат. Себеби бул имараттын, бул складтын ээси муну сатып, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн туугандар жакшы бир объектке жумшайт экен. Аны эми сиздер билбейсиздер. Ал боюнча менде маалымат бар. Иншалла. Медресе салып атат, мечит салып атат, ошол нерсеге бул жерди сатса акчасын жумшайт экен да. Ушул туугандар. Эгер склад издеп жаткан болсоңуздар, мүмкүнчүлүк болсо, чындыгында склад сиздерге зарыл болсо, анда сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз экранга телефон номерларын жазып койдук. Имарат ошо сатуучу кишиники, бирок бул жерди агаларыбыз арендага алып, мына товарды жийип бул жерде айына аренда акысын төлөп иштетет экен да. Дордой базары Алтын Тоо базары болуп калат. Ошо Алтын Тоонун ортосу экен да.
Дарегини дагы бир жолу кайталайм. 4-ряд, 6-орун. 130 000 доллар кеми бар. Биздин атыбыздан чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, келип ушул жерде кол алышып, келишип алыңыздар туугандар. Ассаламу алейкум.